Assalamu alaikum qadırlуу көрөрмандар. Сиздердин назарыңыздарда эл билсин автордук аналитикалык программасынын кезектеги чыгарылышы. Жер шарындагы жалпы адамзатка келген капсалаңда токтоп калган жалпы кыймыл менен кошо Бишкек шаарынын жүргүнчүлөрдү ташыган коомдук транспорту да кошо токтогон эле. Жакшылыктын жышанасы башталып, 25 майдан тартып Бишкек шаардык жүргүнчүлөрдү ташуучу шаардык маршруттар, автобус, троллейбустар кыймылга кирди. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2020 жылы 11 майда чыккан 244 токтомуна ылайык шаардагы жүргүнчүлөрдү ташыган кичи автобустар ичиндеги жүргүнчүлөр отуруучу орундуктардын 60-70%-на гана киши алууга укуктуу. Андан ашыкча киши алууга өкмөттүн токтому жол бербейт. Чийлешкен маселенин баары мына ошол өкмөттүн 244 токтомуна келип такалууда. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтомуна ылайык 18 орундуу кичи бустар 10-12 гана жүргүнчү ташууга укуктуу. Жол кире ошол эле 10 сом боюнча калган. Тариф жөнүндө алдын ала болжолдуу анализ жүргүзүүчү институттар азырынча эч кандай үн ката элек. Бишкек мэриясынын эксперттери да эл аралап, шаар тургундарынын пикирин угуп, анализ жүргүзүп, акыл калчап, аналитикалык болжолдуу билдирүүлөрдү алып чыгууга убактысы болгон жок. Жол кире тарифи жөнүндө сөз козгосоң эле, Бишкек мэриясынын коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн кызматкерлери социалдык жарылууну каалап жатасыңарбы деп, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнүн сөзүн угуп-укпай бир беткей күнөөлөп киришүүдө. Биздин чыгармачыл топ Бишкек шаарындагы жүргүнчүлөрдү ташуучу каттамдар менен калкты тейлеп келаткан Бишкек шаарынын жүргүнчүлөрдү ташуучу ассоциациясынын жыйналышына катышып, төмөнкүдөй маалымат алдык. Анда сөз ирети менен болсун. Почему такой вопрос? Айдоочулар бизге суроо коюп жатышат. Эмне үчүн ушул убакка чейин жол киренин тарифи жөнүндө тиешелүү мамлекеттик жетекчилерге маселе койбойсуңар деп. Биз бул маселени дайыма айтып келебиз. Бир нече жолу кат аркылуу расмий да кайрылганбыз. Бирок эмдигиче эч кимден эч кандай жооп ала элекпиз. Токтомдо көрсөтүлгөн 60-70% орундукка жүргүнчүлөрдү ташуу өтө кыйын. Анткени каттамдар андай шартта жол киренин 10 сомдук тарифи менен өзүн өзү актабайт. Бишкек шаарынын вице-мэри Азизбек Алымкулов айтты. Күзгө чейин жеке менчик жүргүнчүлөрдү ташыган ишканалардын баарын Бишкек шаардык транспорт башкармалыгына киргизебиз деп. Бул деген рейдерлик жол менен басып алууга барабар эмеспи? Бишкек шаарынын транспорт башкармалыгына автобус, троллейбустар баш ийбейт. Шаар транспорт башкармалыгы даяр түзүлгөн жеке менчик ишканаларга башчы боло калгысы келген башкармалык. Маселен, Трансмаршрут ишканасын шаар транспорт башкармалыгына өткөрүп алышкан эле. Ошол чоң ишканадан эки эле багытка каттаган маршрут калды азыр. Калган айдоочулар иш таштап кетип калышкан. Шаар транспорт башкармалыгы эл ташыган фирмалар менен иштешкендин ордуна кайра бизге каршы иштеп, өзүлөрү бир да пландуу иш аткара албай келишүүдө. Ал эми элек жоопкерчилиги чектелген коомунун директорунун орун басары Жолдошбек Дербишалиев өз пикирин мындай деп билдирди. У меня вот 3 маршрута, один нормальный, 2 говорит, вот мы не можем, мы уж переждем до осени. Я говорю, ваши Мен билбейм башкалар кандай иштеп жатат. Биздин ишкана шаардагы 3 маршруттук каттамды тейлейбиз. Бирөө жакшы эле дейт. Калган 2 маршруттук каттамдын айдоочулары 10 сом жол кире менен 60-70% орундукка жүргүнчүлөрдү ташыганыбыз өзүн өзү актабай жатат. Мүмкүн болсо күзгө чейин токтотуп күтө турбайлуу деп суранып жатышат. Автобустарды техникалык жактан жабдып, мотор майларын, дөңгөлөктөрүн алмаштырыш керек. Андан башка толуп жаткан көйгөйлөр көп го. Күндө куйган соляркасын актабай жатса кантип иштешет? Дагы кимдин кандай ою бар угуп көрөлү. Менин сунушум ушундай. Есть смысл тогда не заставлять, а переждать тогда, ну кто через базар обслужит, пусть они тогда и работают. Сөз кезеги Кыргыз Республикасынын жүргүнчүлөрдү ташуучу ассоциациясынын директору Нурбек Турсунбаевге берилди. Пользуясь случаем, Григорий, пользуясь случаем. Биздин ассоциация негизинен социалдык колдоого муктаж болгон калктын катмарын тейлейбиз. Мамлекеттик тарабынан 30 жыл аралыгында жүргүнчүлөрдү ташуучу жеке менчик ишканаларды бир да жолу дотациялап колдоого алган эмес.
келгиле сураналы. Ушундай оор шартта мамлекет компенсация берип, салыкка, соцфондко, лицензияга болгон төлөмдөрдүн жеке менчик фирмалардын айдоочуларын убактылуу бошотсун. Ал эми 60-70% орунтуктарга жүргүнчүлөрдү ташуу үчүн жол киренин тарифин шартка жараша эл менен макулдашып көтөрүп берсин. Мына ушул маселени шаардык кеңештин депутаттарына жеткириш керек. Карантин бүткөнчө отурган орунтуктарга ташуу маселесин чечип, тарифти бир аз көтөрүп берсе, анан жашоо өз нугуна түшкөндө кайра карап калган маселени чечсек болот. Антпесек отурган орунтуктарга 10 сомдон киши ташыганда өзүн өзү актабайт. Айдоочулардын дагы жеке турмушу бар. Бишкек шаардык транспорт башкармалыгынын башчысынын убактылуу милдетин аткаруучу Атаканов Нурлан жыйналышта сөз алып мындай деди. Все делается в рамках законодательства. Биздин башкармалыкта баардык иштер мыйзам чегинде жүрүп жатат. Бул жерде түрдүү пикирлер айтылды. Сиздер башка жактан келгендей, башка шаарда жашагандай сүйлөйсүңөр. Бүгүнкү кырдаалга жараша өкмөттүн токтомун, республикалык, шаардык штабтардын чечимдерине ылайык иш жүргүзүп жатабыз. Биздин негизги милдетибиз шаарды, жүргүнчүлөрдү ташуучу транспорт менен камсыз кылуу. Биз эл менен бирге болушубуз керек. Баардык маселени чогуу макулдашып чечели. Живем и как будто ничего не знаем, и свое что-то вы говорите. Биз эксперт катары Бишкек шаарынын тургуну Дүшөн Керимовду сөзгө тарттык. Мынабу бюджетниктер, чиновниктер деп коелу. Орто звеносудагы транспортко түшпөйт, коомдук транспортко түшпөйт булар. Налогто иштегени деле, таможняда иштегени деле баардыгынын машинасы бар. Эң эле транспортко, коомдук транспортко түшкөнү бейбечара эл түшөт, карагартаң түшөт, студенти, окуучусу түшөт. А мен бир чиновникти көргөн жокмун, троллейбус автобуско түшүп бараткан. Эми бүгүнкү күндө жана чектөөлөрдү кийирип салды. Чектөөлөрүн кийирген менен ал маршруткаң баягы баада турат. Анын ичине бир 7-8 кишини салып алып, шахматный тартипте деп атайын тартип кийирип коюшту. Ал эмнеге актайбы? Актабайт да, тиги ыйлап атат. Бир нече суроолор менен Бишкек шаардык транспорт башкармалыгынын башчысынын убактылуу милдетин аткаруучу Атаканов Нурланга кайрылдык. Убактылуу тарифти көтөрүү боюнча маселе көтөрүп атышат булар. Ушул маселелер боюнча пикириңиздер кандай? Анан ушул маселеге кантип чечсеңиздер болот эгер? Сөзүңүз айтып кеттиңиз, азыр эгер кайрылсаңыздар ушуну убактылуу чечсек болот. Бул вариантын айтып кеттим. Коомдук транспортко иштөөгө уруксат 23-майдан баштап берилди. Андан кийин ошол уруксат берилгенден кийин өкмөттүн атайын убактылуу токтому чыкты. Коомдук транспорт кандай норма менен анан эмнелерди сактап иштеш керек деген. Ошол жерде нормада коомдук транспорттун айдоочуга, транспортко жана жүргүнчүлөргө болгон талаптары так жана көргөзүлгөн. Бул жерде айдоочу биринчи кезекте ошол маскачан, перчаткачан жана транспортуна болгон жана антисептиктер менен баягы снабжать этилип чыгыш керек. Анан эми пассажирлардан ошол бир эле требование ошол маска менен салонго кирүү болчу да. Анан бүгүнкү күндө соцсеттерде ушундай бир-эки жагымсыз көрүнүштөр чыгып атат. Мен ошон үчүн ошол жүргүнчүлөргө дагы кайрылып атам да. Ошол жүргүнчүлөр ушул маска менен кирсеңиздер. Анан эми жана өзүңүз айткандай экинчи вопрос, бул айдоочулардын айтып аткан маселеси деле туура. Анткени бул норманын ичинде булар сиденье менен ташыш керек. Ошол эле сиденьянын дагы 70%-ке чейин отургучусуна отуруш керек деген сөз бар да. 10 орун болсо ошонун 7-сине деп кана. Туура айттыңыз. Ошонун өзү бүгүнкү күндө ошол барып келген ошол каттамдын өзүн актабай калган ал түшүнүктүү нерсе. Анткени бүгүнкү чейин булар бул тариф жөнүндө вопросту коюп келген. Анан бул маселени баягы тыкат изилдеп, экономический расчеттор менен карап берели деп ошо менен каралып жаткан, бирок аягына чыккан эмес. Анткени бунун аягына чыкпай калган маселенин себеби күйүүчү майлардын кайра арзандап бараткандыгы болуп калган да. Демек өзгөчө кырдаал кайра узарып кете турган болсо, анда убактылуу тарифти да кабыл алууга туура келет. Эгер узарбай калса, анда мен так айта албайм. Мен буларга сунуш кылып айтып атам да. Эгерде ошол узанып калса, бүгүнкү күндө элди кандайдыр бир деңгээлде ташуу, биздин баягы жүргүнчүлөрдү ташуу боюнча уруксат берилгенден кийин, ушуну сунуш кылып берсеңер, может быть, ошол азыркы кырдаалдын тегерегинде кайра кароого, может быть, жол ачылабы деп атам да. Мен бул оюмду эле айттым. Эгерде булар мындан көрө кесе мындай неметип турган болсо, анда бул жерде башка чаралар көрүлүп калат. Анын үчүн биз буну мен буларга түшүндүргөнүм өткөндө түшүндүргөм.
бул баягы расчетторун коюп бериш керек все равно. Канчалык деңгээлде бунун биз убактылуу эмес дегенине дагы расчет керек. Эгерде расчет так жана жазылбаса, буну дагы кабыл албай коюшу мүмкүн сунуштар. А эмнеге булар айтып атышат, жана рейдерлик жол менен 3 ай теги автопаркка Ал маселе мындай. Бул Досбаев деген өзүнчө ушул маселе боюнча айтып келип атпайбы? Бул жерде буга чейин ушул жеке ишканалар башкарган айдоочулар жеке ишканалардын алдында иштөөсүнөн баш тартып, ушул шаардын тиги муниципалдык ишканасынын алдына иштөөсүнө бизге кайрылган, иштөөсүнө өздөрү. Анан ошол кайрылуулардын негизинде ар бир ошол бригаданын менен кат жерде карап, ар бир айдоочу менен сүйлөшкөндөн кийин биз ошондой чечим чыгарганбыз. Анткени биз ошол коомдук транспорттун координациялоо башкармалуу болгондон кийин ошол каттамдар, иштеп жүргөн каттамдар элдерди ташып жүргөндө срыв болбосун деген мненияны ошол маселени биринчи карайбыз дагы ошонун негизинде анан которуп койгонбуз. А эгерде ар бир айдоочу өзүнүн ишканасы менен мындай бир тегес өзүнүн баягы нормалар менен иштейбиз деп ачкандай маселе болбосо, бул атайын мындай бир тигилердин сөзү айтып атпайбы, рейдерлик андай деген сөз жок берди. Кино жолу менен. Бул жерде мажбурлоо жолу жок. Бул жерде бизде норма законодательство бар. Ошонун негизинде жасалган иш аракеттер бар. Ошол өткөндөр дагы ыктыярдуу түрдө өзлөрүнүн каалоосу менен өтөт. Ыктыярдуу түрдө эгерде ошол өткөн бригадалардын балдарына сурасаңыз, алар өздөрүнүн ыктыяры менен бизде документтер бар, өткөн. А ыктыяры жок өткөзө анда чул кайра башка бир маселелер көтөрүлмөк да. Ал үчүн буну прокуратура текшерген. Алыс барбай эле могуреки жакынкы кошуналарыбызды, Өзбекстанды, Казакстанды мисал кылып көрөлүчү, дейт Дүйшөн Керимов. Эми ижлай турган акыбал азыр борбордо. Эгерде коомдук транспортту ошо муниципалный кылып, мамлекеттин эсебине кыла турган болсо, анда толук моюнуна албай да алып жүргөн карыздай эле баягы троллейбус менен жапжаңы батыштын автобустарына толтуруп салбайбы? Кана 2-4 болуп турат. Эгерде моюнуна мамлекет ала алса, ошол мэрия ала алса, ким кой деп атат? Азыр Суракматов президентке кирип эле чечкиндүүлүк менен мына элдин транспорту өтө татаал болуп кетти. Ушуну чечели, карызга алалы деп, гранттын бир демен жолун таап, долбоордун негизинде. Алматыга бар, бүт батыштын баягы карыстар, сонун автобустар жүрүп турат борбордо. Рахаттанасың өзүң. Баратып бир кыйналуу жок Алматыга. Мына Алматыга эле барайлычы, башканы коюп, коңшубузга эле. Астананы кой эми. Мына Өзбекстандын Анжанын кой, булар кетти алдыга. Душанбени кой. Анан эми ушу колдон келе турган нерселерди эле чийлеништирип эле. Восточный экспресс жоопкерчилиги чектелген коомунун директору Белон Светлана Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековго Бишкек шаарындагы 40тан ашуун жүргүнчүлөрдү ташуучу жекеменчик ишканалардын атынан кайрылуу жасады. Сооронбай Шарипович, у нас такая ситуация возникла сейчас. Мы артерия, без которой город невозможно представить. Поэтому, выйдя на работу в это сложное для всего государства время, мы также выполняем наши требования, которые необходимы для уменьшения этой пандемии. Санитарно-эпидемиологическую обработку, соответственно, пытаемся возить по сидячим местам. Но у нас одна проблема в чем? Это у нас камень преткновения наши тарифы. Учитывая сегодняшний момент, даже то, что понижена солярка, ребята все равно не могут обеспечить себе полный объем финансовой подушки, чтобы хоть как-то выйти из этой тупиковой ситуации. Водители пытаются, в любом случае, учитывая сложную ситуацию, они тоже пытаются понять это и не стараются прям загружать все маршрутки. Но если есть такая возможность, вы нас, пожалуйста, услышите, и в этот период чрезвычайной ситуации можно нам, возможно, сделать повышенный тариф хотя бы на это время. А там уже, когда все устаканится и уберется этот режим, мы также войдем в свое русло и также будем дальше работать. Мы очень надеемся, что вы нас услышите, поймете и посчитайте, что это не наша сторона для того, чтобы нажиться, для того, чтобы хоть немного, учитывая сегодняшнюю ситуацию и учитывая в первую очередь здоровье и экономическую сторону, мы будем помогать и государству, и в то же время не будем источником
распространения большого количества зараженных. Спасибо вам большое. Ал эми Транскербен жоопкерчилиги чектелген коомунун директору ошол эле учурда жүргүнчүлөрдү ташып айдоочулук милдетти да аткарган Турганов Ишенбек мындай дейт. Бир эле остановкада турган 10 киши болсо барып токтоп, бирөөң киресиң, экөөң батпайсың деп айта албайсың. Тыгылып кирип кетип атат. Сен маскаң жок, маскаңды кий десең водительге урушуп атат. Кагып силкип ушундай болгондор болуп атат. Анан ошол эле учурда кайра водительдер бир күн кечке иштеп, эгер посидением иштей турган болсо, соляркасынын акчасы чыкпай калып атат. Анан ошого биз кайрылып суранып кетет элек, бир хотя бы бизге 2012-жылдан бери перевозка пассажирге такыр тариф деген эме маселе каралган эмес. Ошо солярка ошо кезде 30 сом болчу, азыр 45-46га чыкты баягы пандемия болоордун алдында. Ага чейин тариф кошулуп эме болгон. Эми хотя бы ушул учурда, оор учурда жанагындай элдердин расстояниясын сактап, жанагы нормативтерди аткарып иштейли десек, водительдерге мүмкүнчүлүк жок. Кечке иштеп куйган соляркасын актабай калып атышат. Ошон үчүн суранып кетет элек. Хотя бы ушул учурда водительдердин тарифин көтөрүп беришин. Ушул убактылуу жок дегенде ушул ситуациядан бүт кыргыз эли чыгып кеткенге, биз дагы кыргыз элибизге кызмат кылабыз. Водительдер деле ошо элдин түйшүгүн тартып иштешет. Ошол хотя бы ушул оор учурда тарифти көтөрүп берсе жакшы болмок. Ошол. Рахмат. Элди айдоочулар кантип тыят? Ал мүмкүн эмес дейт Дүйшөн Керимов. Ел азыр абдан кыйналып атат жол транспорттон. Машинеси барлар алга мына эми азыр пандемиядан качып кыбыраган транспортунун бардыгы транспорту барлар транспортун айдап жүрөт дагы жолдун тыгыны көбөйдү. Ал эми чыныгы жанагы эмгекчил эл мындай айтканда карапайым эл ушу транспорттон абдан мөгдөп турат да. Бул ачуу чындык биздин. Бул жанагы эми кандай тыясың эми? Мына мен түшүп күнүгө түшүп байкап атам. Тыя албайсың да. Маскасы жок жүрөт канча киши. Бул өзү өтө татаал маселе экен. Эгерде автобустарды, чоң-чоң троллейбустарды жиберип, анан жанагыдай бүт тиги антисептигин коюп, ошондо мындай отургула деп тартып кондуктор коюп баягыдай. Ошондой тартипке салса болор эле. Анан эми маршруткаларды да кыйнап атпайбызбы? Ал бечаралар күнүгө ошол анын көбүрөөнүн компаниялардын машинасын айдайт. Ал компаниялар байлар турат, депутаттар турат экен артында. Барып эле ошо жака бир 30-40 маршруткасы бар немелер бар экен. Алар болсо келе аренданы деп отурат. А тиги болсо куура ортодо канча киши кыйналып атат. Бул өтө чоң маселе. Бул көптөн бери ушул борборду оңдош керек да. Бишкек шаарынын жүргүнчүлөрдү ташуучу борборунун диспетчердик кызматынын директору Кубанычбек Исманов биздин элге, мамлекетке кылган кызматтарыбыздын жакшы жагын да биле жүргөн ашыкча болбойт эле дейт. Азыркы моментте буга чейин деле азыр деле бизди жүргүнчү ташуучу жеке ишканалардын баары тең эле баягы шаардагы же Кыргызстанда болгон жаман негативдүү проблемалардын баарын эле бизге түртүп атышат. Биздин жакшы иштеп аткан, эл ташып аткан ушундай самый дүйнөсү боюнча деп айтсам болот, СНГ боюнча деп айтсам болот, эң кыска низкий тариф менен элдер ташып атабыз. Биз ошого карабай дагы социалдык проблеманы чечип атабыз. Пенсионерлер дагы эң төмөнкү баа менен ташып атабыз. Андан тышкары тариф деген маселе бүгүнкү жалаң гана азыркы пандемия учуру эмес, буга чейин эле болуп келип атат. Башка мамлекеттерди караганда эмне үчүн башка мамлекеттерде транспорт жакшы жүрүп атат? Бардыгында автобус, троллейбус бүт баягы жакшы алдыңкы айдоочулар жүрүп атат. Анткени ал жерде тарифтин баары скользящий. Дүйнөсү боюнча эталондук айтып койсом болот. Бир шаардык транспортто бир пассажирдин билети күйүүчү майдын 1 литрдин баасы менен алынат. Россияда мисалы Москвада шаардын ортосунда 55 сом рубльге чейин жетет. Четинде минимально 30 сом рубль менен жүрүшөт. Бизде 10 сом менен жүрүп атабыз. Биздин жакшы айдоочулардын баары тең чет мамлекетте жүрөт. Анткени элдин баары тең эле жакшы жашагысы келет, жакшы айлык алгысы келет. Россияда же башка мамлекетте 100 миң, 120 миң рубль айлык алышат. Бизде айдоочулар болуп тура алсын 20 миң алсын. И то ошону көп бай дейт. Мен көргөн жокмун, мына буга чейин мен коллегаларым айткандай,
что микроавтобустун айдоочулары же ушул ишканалдын жетекчилери миллионер бай болуп кетти деп. Эгерде бизде мына тарифти башынан эле убагында эле көтөрүп келгенде биз дагы ооба частный перевозчиктер биз да алмакпыз жакшы автобустарды. Башка мисалы башка мамлекеттерде городской транспорттун баардыгын частный жеке ишканаларга жол берген. Акырында сразу эле бир күндө эле көтөрбөш керек. Убагында эле мал менен баягы инфляция болгон сайын көтөрүп келсе тарифти мындай проблема болмок эмес. Башка мамлекеттин бар элин ташыган жокпуз. Өзүбүздүн эле элди ташып атабыз. Өзүбүздүн мамлекетке налог төлөп атабыз, пайда келтирип атабыз. Ошон үчүн биздин баягы бүгүнкү айтылып аткан суроо талаптарыбызды жакшылап жөн жакка чечип, жакшы карап берсеңиздер жакшы болот эле. Москванын мэри көчө кыдырып, элди аралап жүрөт. Мен Бишкектин мэрин көрө элекмин дейт Дүйшөн Керимов. Көп мамлекеттер ушул улуу тумоонун учурунда тартипке келип атат. Ойлонуп атат, чыгармачылык менен ойлонуп ушундан кантип чыгабыз. Анан эл менен кеңешип, элдин арасында мыкты чарбачыл кишилер бар да. Эскиби, жаңысы бар да. Дүйнөнү көргөндөрү бар, эскилери бар. Ошолорду эмне үчүн мэрияга ошолор чогултуп алып кеңешип турбайт мэрия? Ушундай жазайлы деп. Элге эмнеге чыкпайт? Москванын мэри көчөдөн репортаж берип жүрөт. Мен бул мэрди көрө элекмин. Көп эле жерде барам, көп эле жерде кыдырам, жазып да жүрөм. Анан иштеп атабыз дейт. Милдетти алдыңбы? Иште да бүгүн деген бүткүл дүйнө сыноонун алдында турат, чоң сыноонун алдында. Эгер ушу сыноодон акылдуулар чыгат мында. Чарбачыл кишилер чыгат, башы көзү бар эл чыгат мында. Чыгат, мындай эпидемиялар болгон дүйнөдө. Акылдуу башчылары, чарбачыл башында турган күчтүү кишилер алып чыгып кеткен эл мындайдан. А биз дагы эле кыргыз эли үмүт этип отурабыз. Алып чыгыш керек. Бул иштей албаса алмаштырыш керек. Иштей албаган кишилерди кетириш керек. Бул баары эле ошол биз ачык эле айталы, ошол Сооронбай Шариповичке көп киши ишенип турат азыр. Эмнеге ишенет? Мен жеке мен айтсам, а кишинин мына өткөндө да сайтта айттым, сабырдуу башкарып атканына ишеним бар да. Сабырдуулук деген жакшылыктын бир жашанасы. Сабырдуу иш жасаган. Мына пандемиянын убагында карантинге кирди, кайсы бир деңгээлде ооздуктай алышты. Эми буякты чапчаң жасап кетпесе болбойт. Эл турат, эл деген арасында бар мыкты дагы айтайын. Карап эле отура бергенде болбойт эми. Жанагындай иштей албаган жигиттерди көзүнө карабаш керек, кетириш керек. Элден конкурс менен алып келиш керек. Транспорт маселеси деген бул шаардын эми күзгүсү да бир кай жерге барбаган келген киши транспортко түшөт. Юрам жоопкерчилиги чектелген коомунун директорунун орун басары Мирвали Абдулов кайрадан тарифтерге токтолду. Көп маселелер көтөрүлдү да водительдерден. Ушул кандай мына 60% салон, 60% киши ташыш керек дегенден кийин, мисалы, если 10 отургуч болсо, анда болсо 6 эле киши. Ошол биздики айдаган эмебиз ошол менен тариф менен, могу тариф менен вообще аткара албайт. Эмне үчүн десеңиз, биринчи булар солярка куюш керек. Анан өздөрүнүн расходтору бар. Анан патент алыш керек, соцфонд төлөш керек. Ошого карата биз тартпайт. Биз бир акчаны таба албайбыз. Ошол кандай биз семья багыш керек деп ушундай көп айтышты водительдер. Эми чын эле айтсак, ушул биринчи вопрос, ушул тарифти азырынча ушул бүткөчө ошол эми ушулду тактап, мен айтпайм мына мынчага көтөргүлө, мынчага көтөрүп берсе деп. Жок, ошол хотя бы ушул солярканын документтерин актап, анан кичинекей болсо дагы үй бүлөгө дегендей нан чайга ушул эме кылса, ушулго временно ушул азырынча көтөрүп берсе деген ушундай маселе чыккан биздин перевозчиктерде. Эми ушулга кандай кайрылып эме айтып көрсөк, ушулду кылып берсе временно деп ушундай водительдер өздөрү ушулду эме сурап атышат да. Административдик аймактын жетекчилери эл менен тыгыз иштешпесе болбойт деп кейиди Дүйшөн Керимов. Ушул чиновниктерибиз эмне булар башка жактан келген жок да, өзүбүздүн балдар, өзүбүздүн туугандар, замандаштар, кыргыздар. Анан бири-бирибизди колдоп бир ушул эмелерден ортого салыш керек баарын. Элдин ортосуна салыш керек мындай маселелерди. Мындайларды жеке
мындай бир орусча айтканда узкий кругта чечкени токтотуш керек. Элге салыш керек, элге. Чек ара маселесин дагы, транспортту дагы элге салып, элге чыгып баймабай. Азыр ишеним бар. Ошондон анан элдин арасынан жанагыдай электен өтүп, анан кадры да чыгат, ойлор да чыгат, долбоор да чыгат. Анан эле бир тендерде эле бир жасалма неменин артында отура берген. Көрүп атабыз го, тендердин баары мандем болгонун көрдүк да. Бүт ушунун артынан соттолуп атат көбү. Бүт ошонун артынан ага болбой эле тендер. Бул схеманы өзгөртсө болот да. Туурабы? Бишкек шаарынын 175 маршруттук каттамынын айдоочулары Калдарбеков, Сүйүнбай менен Турдуналиев, Абас төмөнкүлөргө токтолушту. Бизде мисалы бир 50 машина бар болсо, ошонун бир 30 машинасы чыгып иштеп атат да. 30 машинасы чыгып иштегенде эми күндө бир араңдан зорго 25 машинаны чыгарганга туура келип атат. Себеби квартира снимать эткен балдар бар. Алар өздөрүнүн региондоруна кетишкен. Азыркы моундай тариф менен квартираны төлөгөнгө туура келбейт. Соляркасын жапканга туура келбейт. Арендада иштеген балдар бар. Арендада иштеген балдар иштей албай атат азыр. 10 сомдон ташыганда биз жогоруга бир барып кругка келген, солярканы жапса жабат, болбосо бир обедине араң чыгат. Кечке иштеген. Карантинден кийин үйүндөгүлөрү мисалы ачка отурушат. Алардын эме кылганга, вдруг машина бузулуп кала турган болсо эгерде, машинанын бир тетиктерин азыр өзүңөр жакшы билесиңер. Өзүбүздөн чыккан бир тетик жок. Башка жактан келет. Ал деген доллар менен эсептелет. Доллар көтөрүлгөн. Мына 2-3 күн ичинде машиналар 2 айда туруп калган экен. Сальниктери кургап калыптыр, бир тетиктери кургап калган. Ремонтко барып келген балдар 3000-4000ден ремонтко берип келип атышат. 5,5 миң сом турган дөңгөлөктөр уже 7,5 миң болуп калыптыр. Себеби доллар өскөн. Тарифтер боюнча маселелер көтөрүлүп атат. Эми ушуну деле пандемия деген менен биринчи чыгарганга жараша 20 сом кылып убактылуу кылып коюшса деле болмок. Андан кийин дагы бунун баары чечилип өзүнүн калыбына келгенден кийин тарифти элдин эмесине жараша жана биздин эме маселебизге жараша, элдикине жараша келиштирип анан эме кылышмакта. Жогору эме Бишкек шаардык кеңешичи. Запчастарыбыз кымбаттап калды. Азыр доллар көтөрүлдү деп баарын көтөрүп жиберишти. Солярканы чырдык деп неметкени менен солярка деле анча эме берген жок. Эптеп азыр кичине бир үйгө нампанга бирдемеге алып кетип атабыз, жатканга караганда жакшыраак депчи. Жыйналышты жыйынтыктап жатып, Бишкек шаарынын жүргүнчүлөрдү ташуучу ассоциациясынын төрагасы Григорий Николаида бардык айдоочуларды Бишкек шаарындагы жүргүнчүлөрдү ташуучу жеке менчик ишканалардын жетекчилерин мыйзамды сыйлап, эл менен тыгыз иштешүүгө чакырды. В ближайшие дни этот вопрос разрешится, так сказать, в положительную сторону. А пока руководствуемся постановлением правительства и выполняем требования, ведем работу, не нарушая нынешнюю ситуацию. Пожалуйста. Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары 2012 жылы 26 апрелдеги сессиясында кабыл алган номер 312 токтомунда Бишкек шаарындагы жүргүнчүлөрдү ташуучу коомдук транспорттордун жол кире тарифтерин өзгөртүү, техникаларды эксплуатациялоодо кеткен каражаттын баасын финансылык инфляцияны эске алуу менен жүргүзүлсүн деп токтом кабыл алган. Токтомдун аткарылышын көзөмөлдөө Бишкек шаардык кеңешинин транспорт, коммуникация жана инвестициялар боюнча туруктуу иштеген комиссиясына жүктөлсүн деп ак кагазга кара сыя менен жазылган бойдон токтом аткарылбай калып кеткен. Токтом кабыл алынгандан бери финанс рыногундагы инфляцияны эске алганда да 8 жылда 1 сомдон кошулуп келгенде, бүгүн жол киренин тарифи 18 сом болмок. Бүгүнкү өйдө тартсаң өгүз өлгөн, ылдый тартсаң араба сынган көйгөй жаралмак эмес. Бул биздин Бишкек шаардык кеңешинин кандай деңгээлде иштеп жатканын жалпы коомчулукка көрсөтүп турат. Эгер коомдук транспорттор отурган орундуктарга гана жүргүнчүлөрдү отургузуп ташыса, анда жол кире тарифинин кымбатташына шаар тургундары да каршы болбойт деп ишенимдүү айтууга болот. Консерва банкасына салынган балыктай кылып чапташтырбай отурган отургучтар менен жүргүнчүлөрдү эркин ташыса, айдоочуларга да жеңил болмок. Автоунааларга да ашыкча жүк болбой, бузулмак эмес.
элди маданияттуу түрдө ачык тейлемек, өнүккөн өлкөлөрдүн борбор шаарларынын жашоочуларындай биз дагы коомдук транспортто ээн эркин жүрүп калмакпыз деген ой менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар. Бакбырбек Аленов, Тынчтык Көлбаев, New TV.